Инстаграмдан ушундай кир машинаны оңой тазалоо жолун көрүп калдым. Албетте, колдонуп көрөйүн дедим. Эң алгач ушундай пастаны сүртүп алып, анын үстүнө лимон менен мына ушундай кылып дагы бир сүртүп чыктым. Ал эми эффект ушунчалык сонун болду. Мага жаккан жери кир машинадагы жыттар, жагымсыз нерселердин баардыгы кетип калат экен. Ал эми ашкан лимонду ичине салып койдум. Ал эми порошок салган жерге алгач эле уксус куюп алдым, андан соң аш содасы, кийин бир стакандай кола куйдум. «Коланы ысырап кылба», — деп көп айтасыздар. Эми кола бул зыяндуу нерсе, химикат болгондуктан ушунчалык жакшы тазалап кетирет экен да.